Эми сиздерге бүгүн концерт кандай болуп атат, билбедим го, бирок мен үчүн концерт бүткөндөн кийин анан башталат да. Чын, ушуну менен сиздерге арналган концерт бүттү десең, элдин баары сыртка чыгып кетип атса, мына ал жерде татынакай татынакай сулуу сулуу кыздар калып алып, артисттер кийинип чечинген жака кирип алып, өчүрөт талашып туруп калышат да. Эстеликке сүрөткө түшүп коебузбу, автограф берип коебузбу, Каныбек байке, мен менен эстеликке сүрөткө түшүп коебузбу, Канат байке, мен менен эстеликке сүрөткө түшүп коебузбу деп, ушундай өчүрөт талашып туруп калышат. Ошолордун бири дагы менден эчтеке сурабайт да. Ана концерт настроение ң түшөт экен, эч кимге керегиң жоктой сезилет экен. Настроение м түшүрүп эле машинага карап жөнөп калам. Бирок бир күн кудай жалгап менден дагы сурап калды. Концерт бүткөндөн кийин эле чыгып кетип атсам, бир татынакай суп сулуу кыз прямо мага карап келип атат да. Көрүп эсим болуп калайын деди. Келип эле бутуман башыма чейин карады дагы: «Байке, сизди эстеликке сүрөткө тартып алсам болобу?» – деди эле. Ошол жерде өзүм жоготуп коеюн дедим. Болот да, эмнеге болбойт десем эле, шарт эле телефонун алдан бул капталыман сүрөткө бир тартты, бул капталыма өтүп сүрөткө бир тартты, туураман туруп сүрөткө тартты дагы: «Рахмат, байке», – деп коюп кетип калды. Кеткенден анан менде суроо пайда болуп калды: бул сүрөтүмдү алып барып алып эмне кылат болду экен деген. Кызыгып артынан кубалап барып, токтотуп алып сурадым: «Чоң кыз, мени сүрөткө тартып алып кеттиңиз эле го, сүрөтүмдү эмне кыласыз?» – десем, жанагы кыз мынтип жооп берип атат: «Үйдө бир кичинекей укам бар, эч эле оокат жебейт, наракка байракка качып жүрө берет. Эгер оокат жебей жүрө берсең, ушул акеңдей болуп каласың деп көрсөтөйүн деп алып кетип атам», – дейт. О, көрсө, менин фигурам рекламага алып кетип атыптыр. Аны ушу сиздерден бир сураныч бар да: ушул афишаны, рекламаны көрүп окуганыңардан кийин жөн гана окуп коюп эле кетип калгылачы, сөзсүз жыртып кетпей. Туура. Сиздер афишаны окуйт экенсиңер дагы, астын жыртып коюп кетип калат экенсиздер. Эскирип калыптыр деп туруп, ордуна башка рекламаны алып келип илип коет экен. Рекламанын үстүнө реклама илине берип, илине берип, концерттин темасы өзгөрүп кетет экен. Ооба. Кечээ мен Оштон кирип келатсам, Абдылда Иманкулов агабыз жакында концерт койгон экен, темасы өзгөрүп калыптыр. «Абдылда Иманкуловдон кеңейтилген балкону менен квартира берилет» деп жазып коюптур. Мен айттым: «Абдылда ака концерт коюп атабы же квартира берип атабы?» – деп таң калып калдым. Эй, Ильяс, ал эчтеке эмес, мен өзүм атам рекламасын көрдүм. Эмне деп? Мынтип жазылып турат: «Рахман Разыковду тазалаганы эки бала, үч кыз керек», – дейт. Ошончо кенен адам, эки бала, үч адам иштеткидей иштеп. Элестесең, атам үстүнө чыгып алып, бирөө швабра менен. Ошону айтам да. Ал эчтеке эмес. «Самара Каримовадан бесплатный козу гриль таратабыз» деп жазып коюптур. Мен өзүм рекламамды көрдүм. Мынтип жазып коюптур: «Каныбек Разыков ижарага берилет», – дейт. Сени ким алат? Билбейм. Жок, алган тагдырда деле муну кантип иштетет? Өмүрү иш кылып көрбөгөн артисттерди. Сеники дагы авторитет экен. Меникин айтсаң, «Ильяз Иманалиев итке сөөк алабыз» деп жазып коюптур. Тобо кылдым. Сен сөөгүң жеген итам өмүр семирбесе керек, досум. Семирген эчтеке эмес, отравление болуп өлөт ошол жерде эле. Жок, именно ошол рекламаны менин сүрөтүмдү алдына алып келип эмнеге жармаштырат, билбейм да. Именно менин. Ильяс, Тынар аканын рекламасын көрдүм. «Тынар Курбаналиев 3 жашар торпок сатылат», – дейт. Жамбыл Камчиевдин рекламасын көрдүм, Айша атамын: «Жамбыл Камчиев жүн алабыз», – дейт. Ал кишиге эмне кереги бар? Ошон үчүн, урматтуу туугандар, афишаны жөн эле окуп кетиңиздер. Анан мынау кичинекей жарнаманы чаптагандар ушу үстүнө кызыкпай эле жанын эле чаптап койсоңуздар, ар бир рекламанын темасы өзү боюнча калат дейт. Ооба да, кантсе дагы рекламаны окуп келесиздерби, афишаны жыртып таштап келесиздерби, сиздер менен мынантип сахнада, ыйык сахнада дидар көрүшүп турабыз. Дагы бир жолу көрүшкөнүбүзгө, көрсөткөнүнө шүгүр деп, кош келипсиздер дейбиз. Ассалам алейкум.